Ассалому алейкум, урматтуу Москва жергесинде жашап, эмгектенип жаткан замандаштар, амансыздарбы? Мындан туп туура бир жума алдын ушул Бакыттын алмаларын тарттык элек, Дорожная 3, корпус 19 деп. Аябай көп чалуу жазуулар болуп, аябай көп адамга жетишпей калдык дейт, нааразы болгондор аябай көп болду дейт. Азыр мына мынтип фураны бошотуу максатында бааларын дагы арзан коюп, срочно сатып бериш керек дейт. Ассалому алейкум, Бакыт, өзүң кененирээк маалымат бере бересиң. Кыргыз элим, жакшысыздарбы? Мына алма аз эле калды, фура бүгүн жолго чыгат да. Ошого бүгүн болушунча неме кылайлы дагы, машинелерибизге жүктөп заказ бере берсин. Көбү чалышып атат, алма барбы, барбы? Алма бар. Мына бир где-то бир 500 ящиктей калды, ошону бат баттан сатышыбыз керек болду ошол. Анан чала берсин. Баасын канча койдук ошондо, Бакыт? Баасыны доставкасы менен эки ящиктен неме кылса 1500, ошондо 750 сомдон туура келет. 1500дөн? Ооба, анан магазин Кандай, 1500 дедикпи? Ооба, эки ящик да, например, эки эки ящикпи? ящиктен 1500 болот. Эки ящик алса 1500 болот. 750 сомдон. 750 сом туура келет, а? Вес ошондо 7 килограммдан 8 килограммга чейин ошондой болуп калды, себеби корзинканын чомчасы кичинерээк экен. Чоңдору бар. Чоңдору да бар. Бул эми основной кара жыгач дедиңби жанагында? Кара жыгач. Ошо нукат эмес, анан башкача башкача деп дагы жазгандар болду да. Ал немеде могу? Түшүндүрүп айтсаң. Кызылкияда. Ошондо Кызылкиядан Үч Коргондун үстүндө болуп калат экен, тоодун астындачы. Алма ушул эле калды, ошо заказ бере берсин. Анан магазиндер особенночу көбүрөөк алсаңыздар, минимум ошол 15 ящик, эми 10 ящик, 15 ящик кыла берели. 15 ящик алса 700 сомдон беребиз ящигиничи. Негизи биринчи канчадан тарттык элек? Биринчи 800дөн тартканбыз, көгүн дагы, кызылдын дагы. Азыр кызылдан канча тонна калды? Кызылдан где-то бир 400, 500 ящик бар да. Көк аз эле калды, бир 100гө жетип жетпеген. Көктөн дагы бар? Бар. Баалары кандай буну, же ушу бирдей элеби? Бирдей эле. Алма жанагындай болуп, пахта болуп, көбү чалат да, пахта болуп кеткен эмеспи деп. Жок, андай алмалар жок. Пахта болсо сатпайт эле, ачыгын эле айткандачы. Алмаларды барып жеп көрөт, жакса алат. Себеби бир жерге алып барасың, эки ящик алгандарды алма жегенден кийин төрт беш ящик алып атат, ачыгын айтканда. Ошого заказга кийинкилерге жетишпей калыпсыңар да, Ооба. значит? Ошондой болуп атат. Например, мен ачыгын айтканда, сен тартып кеткенден кийин ушу 4 күн мына Люберцы, Балашиха, Щелковский жактарда жүрдүм. Ал жактагылар бир жерге заказ кылат, келип алып кетет бат баттан элечи. Бир жерге барасың, 50 ящик, 100 ящик сатып кетти. Учурда канча машина доставкага даяр ошондо азыр? Азыр төрт машина бар. Мен портердемин өзүчү, портерге бир 150 ящик жүктөйм, 100 ящикчи. Таратып келе. Ошону таратып жүрөбүз кеч кеч. Эми айткан жерлерге барабыз. Особенно баягы областтарга барсаң, ошол кичине машинеде барсаң, тез эле түгөп калат экен. Азыр эми могу чоң машинеге жүктөп алып, алып барып сатып атабыз. Ошол бир жерге мына, например, Люберцеде жашагандар билип калды. Көп эле бирөөсү жазат, ушунча ящик дейт, алып барып берип атабыз. Ошого заказ бере берсин. Алма бар, жанагындай пахта болуп калган эмес. Номерлерге жаза берсин, ошол эле номерлер болот, болду. Дагы сиздерге бир сунуш, Бакыт, анан оптом көп количестводо алгандарга бир машина дайындасаңар, анан экиден ящик алгандарга бир машина дайындасаңар да, анан беркиндей болуп сен алып барганда алып, кийинкиге жетпей, мына кеттам деп айтасың го жарым саатта. Ооба. Жарым саат жетпей, бери жакта эле түгөп калып атат да сенин Ошондой алмаңчы. болуп атат. Анан эжелер мага чейин чалып, башымды оорутту кечээ, өзүм айттым го. Мына алма корзинканын бирөөсүн заказ кыл, экөөсүн заказ кылса, алып барып берип атабыз. Например, ошо жана айттым го, бир жерге эки ящиктейби, алып барсаң, ошол машиненин жарымын эле алып коюп атат. Өзү эки машине ар бир жерге баягы заказ кылышат го эки ящиктен, ошолорго эле алып барып аткан да, жетпей калат. Бир күндө эки жолу келип, бул жака келип алып барат, ошентип жүрөт машина. Жеткирүү кандай, канчадан канчага чейин жеткирип атасыңар ошондо? Саатыбы? Саатыны эл телефон ага чейин эле жеткирип атабыз. 3-4 киши, эми түнү 1-2 чейин, э? Особенно эми саат 1ден кийин эми өзүбүзгө да неудобный да баягы адамдарга чалгангачы. Анан бул коробкада эмес, бул ящикта. Ящикте да, көтөрүп байкап аласыздар. Мындай кылып карапчы. Ооба. Көтөрсөңөр, могу түбүдөн көрүнөт, эки катар эле алмачы. Мына мындай кылсаң камеранычы, мындай кылып караса эле астыдагылар полный көрүнөт. Чириги барбы, Жок, ал кичинеби. Жегендер мактап жазды, бирок алла деп жазып атты комментарийга, жакшы. Азыр эми эле жазышып атат мага эле, бул жака алып кел, алып кел депчи. Успеть мен Портерде барып дагы сатып атам, мына железный дорожныйларгачы алып коюшуп атат. Магазиндер, особенно бир магазин бар экен, ошого таштадым. Келишип эле алышып атат. Анан бир жашыктан алгандар, ошолор колду кармап коет экен. Аларга бир жашыктан жок, эки жашыкта. Бизге дагы времябыз кетет бир ящикти берген, андан көрө башка жерге барып эки ящикти берип туруп кеткенибиз жакшы да. Жакшы, анда жакшы сатып алгыла. Рахмат. Кудай кааласа, сатып. Заказ бере берсин. Ооба. Алма бар. Жанагында пахта болуп калган эмес дагы бир. Таза данектей алмалар. Мен тишимди алдырдым, туугандар. Ошого жеп жанагы кылып бере албай атам. Стоматологдорду чыгардым. Пломбандан бекер кылдат өзү дагычы. Бирден тишти бекер кылып берет. Мага жазсаңыздар, номерин дагы берем ошо. Бир өзүң жеп жанагы кылып коесуң Алма да. жакшы. Пахта болуп калган эмес. Дамы жакшы. Данектей алмалар. Жакшы. Группалар менен таратып коюңуздар. Ишиңиздерге ийгилик. Ар дайым тынчтыктарда, жакшылыктарда жолугалык. Жаман комментарий күтпөймүн. Жакшы гана комментарий жазып Алма. калыңыздар. Коюптур. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты ушул жерге коюп койдум.